Салам, катталуучулар, баардыгыңыздарга! Мен бүгүн сиздерге муздаткычтардын бааларын, сапаттарын жана кир жуугуч машиналарды көргөзөм. Мынакей, муздаткычтарды көрсөтөм биринчи. Мына, двухкамерный экен, э? Как называется? Бул LG деген фирманыкы. Бул инверторный мотор менен иштейт, системасы No Frost жана саморазмораживающий деп коет. Скидка баалар ушулар, эже, алсаңыздар. Канча? 36 200бү? Өзү канча болчу эле? Өздөрү 39 миңден болчу эле, алсаңыз дагы скидка кылып беребиз. Бул жакта дагы ар кандай моделдери бар, тартып көргөзө беребиз. 35 000 экен. Биякта ана кнопкасы LG простойдон барбы? Мына, ушул акция баалар экен, 24 800. Өзү баасы 30 000 болгон экен. 27 200 дейт. Атланта двухкамерная берется. Наркыны добавить темалары бар, функциялары көп да. Мына моделдерге дагы акча болуп атат азыр бул жакта. Булар негизи 30 миңден болгон, 27 миңге түштү дагы, 27 миңден 24 700гө түшүрүп койдук, эже, скидкасы менен. Бул жерде пар бар, анан жанагы унутуп калганда «добавить белья» деген функциясы бар. Мындан 3 секунд эзип турсаңыз, ачылат дагы автоматически. Кайра ачып жаап кое бересиз да, операция ошол жерде уланып кете берет. LG жакшы, эже. Мунун дагы двигателине 10 жыл гарантия берилет, инверторный мотор менен иштейт. 10 жыл гарантия барбы? Анан мындай түрү бар, 23 600 деп коет. LG. Жакшы, тоже 7 килограмм. Айта бериңиз. Жок, бул 8 килограмм. Бул Бул 8 килограмм. Жок, бул 8 килограмм жуйт. Анан бул 5 дегени сушка кылып берет. Сиз 5 килограммды сразу кургатып берет да. Сиз, то есть, алып туруп эле кийимди кийип кете бересиз бул жердечи. Анан тоже паровой цикл бар, сушка 5 килограмм кургатып берет. Анан мындай антиударный защитасы бар, анан жана «добавить белья» функциясы бар. Бул дагы жакшы. LG, 5 килограмм экен. 20 000би? 8 килограмм, 5 килограмм кургатып берет. Бунун акчасы 49 000 болот. Ушундай эле мына 9 килограмм, сушкасы жок, 39 000 сом. Сушкасы жок, э, мунун? Автоматтар негизи азыр 12,5дан жогору эле, 12,5дыгы жок. Бул 15 килограммдык, 8 килограмм суш берет. Бул южно корейский чисто, эже, 15 килограмм. А бул 64 000, бул 15 килограммдык. Чоң помещение. Бизде азыр 15 600. Бул дагы кытайдыкы, сапаты жагынан жакшы. Кайсы булчу? Гарантиясы. Эмеби, Мидеа деби? Канча LG. дедиңиз? Жакшы, эже, LG жакшы болуп турат. Анан мындай Боштор бар, эже. Мидеаны канча дедиң? 15 600. Мына Бош бар. Бош кандай машина? Жакшы, бул дагы аябай. Бул негизи немецкий неме, технология немецкий, Россияда жасалып чыгат. 7 килограмм максимальный загрузка болот. Мына Самсунгтар бар бул жакта, 7 килограмм, тоже стирка пар менен, эко бабл функциясы менен. Эко бабл айнаны жакшы көрүтөт. Айнаны жакшы көрүтөбү, э, эко? Анан могу Атланттар бар, 7 килограмм мына. Атлант каяктыкы? 5 жыл моторуна гарантия берилет, өзүнө 3 жыл. Бул 1ден 7ге чейин дегени, сиз 1 килограммдан 7 килограммга чейин кир салсаңыз, ошого ылайык суу алат, ошого ылайык электр энергияны потребление кылат. Бул Белоруссияныкы, чисто Минскиден чыгат, эже. Минскиден чыгат. Канча килограмм эле? 7 килограмм. 7 килограмм. Бар, тоже аябай польский немеде Ханса. Производстводо. Польский. Канча килограмм? 19 200 экен. 6 килограмм, эже, скидкасы менен. Скидкасы менен. Шаф бар, японский сборка, Турцияда болгон. Канча мына? Эмне дедің, шаф? Шаф, эже, бул японияныкы, сборка Турцияда болгон. Канча сом? 21 000. Мынадан бер. Килограмм эме? Ошодон мага өзүнө сурап, бул Канча? 6 килограмм. 6 килограмм. Өзүнө сурап койгон. А бул деле LG, бул деле ошо инверторный мотор менен. Мунун жана пар дегени бар, защита от аллергии деген функциясы бар, ошого эмераак. Анан мунун эле ошол мына 6 килограммдыгы мына 21 500 болду. Ошондой, точно ушундай эле, скидкасы 21 500. 500, 6 килограммдык, э? Ооба. А бул 6,5 килограмм, бунун баасы 20 000 көтөрөбүз, установкасы, доставка бар шаардын ичинде. Установкасы менен, э, баардык эле эмелер, кир жугучтар. Шаардын ичинде. Шаардын ичинде бекер. 26 500дү ошого эле бересиңерби? 23, 26 500дү биз сизге буну 25ке беребиз, установкасы менен. Установкасы менен 25. Дагы. 7 килограмм экен. 7 килограмм. Полностью серый, добавить белья функциясы бар, 6 килограмм. Мунун акчасы 23 500 сом болот. 23 500, LG бул дагы Мунун ушундай. баасы 21 000 сом болот. Бул просто ак, ушуну менен ак цвет үчүн ушу 21 000. Ак цвет экен да ошону. Пылесос, японский пылесос бул. Сборка Таиландда болгон. Арабча жазуусу, бул Дубайдан келет да. Экспорт Дубайга болот да, анан Дубайдан бизге келет. Дубайга контроль жакшы болгон үчүн эң жакшы оригинал товарлар келет да. Ушул канча? Баягындай жер үйлөргө жакшы. Бунун баасы 8000 эди. Бул 9500, 14 600, скидка кылып беребиз. 600. Бул Скидка. Два в одном, 8000ге бул. Ичинде мешок бар, анан бул жерде стаканга дагы сурат, ручной управление. Бул жакшы. А бул турецкий булар. Булардын баасын алсаңыз, буларды 4000ден кылып беребиз. 4000 да булар. Турецкий пылесос. Атлантаны канча дедиң эле? Атлант Белоруссияныкы же. Так, канча килограмм ушул? Бул 7 килограмм, мына 1ден 7ге чейин жана болсо. А мына 6 килограмм. Жок, эми бул жерде мынандай да, бул жерде сиз мына хлопокду выбирать этсеңиз, мына жерден градусу, анан обороту, немелери чыгат. Канча градус, канча оборот, канча минутада жууп бүткөнү чыгат да. Жакшы чыгабы? Жакшы чыгат, аябай сонун, полу сухой кылып чыгат. Кандай, таза жуубу? Кирди аябай таза жуйт да же. Суу Ушул напор э, менен Атланта. болсо, айнаны колгон кошуп иштетсе, жакшы жуйт аябай. Колгон кошуп. Канча булар? 11 600. Вентиляторбу? Вентилятор барбы же кандай? Жок, вентилятор жок. Каяктыкы бул? Турецкий. Турецкий дейт, 10 500 экен. Акция болду бул. Бул өзү 13 500 экен да. Качан акция болду? Кечээ жакында болду. 2019. Мен эмени айта бер. Ушу 10 700 наркы, эми 10 700, наркылар 12 000. 10 700дөн экен. Мына без вентиляторбу? Без вентилятор. Бул каяктыкы, мына кара? Өзбекстан. Японский, сборка Өзбекстанда. Өзбекстан, 12 000. Россия мына? Жок. Өзбекстан экен мына. Наркылар турецкий. Наркы. А бул мына төрт плитачы? Төрт электрический. Төрт электрический канча? 14 500 сом экен. Булар 13 000 экен, э? Вентиляторбу? Без вентилятор? Без. Без вентилятор. А буларчы? Турецкий алар. Канча? 13 600 экен, турецкий дейт. 13 600, мына карасы дагы турецкий экен. Без вентилятора булар? Ооба. Вентилятору жок. 11 000, эме, 14 400. Алар вентилятор менен. Булар вентилятору менен экен. 14 400. Ушулар вентилятор менен иштейт экен да, эмеси, духовкасы. Вентилятор. 11 500 экен. Болду эми, тарт. Апа, качып турупчу. Болсо өзү жаңы эле. Өзү. Электрический. Мына басып туруп, мына басып. Сизде өзүндө бар. Мына басып түрткөндө эле түрткөн.